Ya. Kalanlıkta yemeği al çocuğum. Hayrandı. Ayranın az kaldı o. Bol hadi çekin. Magra, tokoçun arda. Ana. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzza ca nasrullah vel fatih ve rabbina seyedkhuluna fi dinillah afaca ve sabih bihamdi rabbike ve estağfirullah. İnnehu kana tevvaba. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Şu yerde kurban bolgan soldattardын arbaylары şat bolup, karаңgı dünyaları жарык болsun. Amin. Allahu ekber. Бұл естелік 2009 жылы Баткен қоғылаңының 10 жылдығына қарата құрылған. Қандай ғана соғыш болсын, солдат өлет екен. Ал эми артында қалған азабын, артында қалған енесі тартады да туралы. Қане? О, жақсы. Жақсы екен. Молодцы. Қане сәлем берсең? О, интересный екен. Болды. Жүргілем, кеттік.
Keçеге жаттағандарыңды айтшы. Ay çıktı da çaydan ister aldık. Aynı da gördükleri ağzında kaldık. Asmanda yıldızda cırnımda kalaşak. Ankeni ağlatadın. Bu samaşak. Ana. Көнчө чөп узун болуусу да. Эми жат өскөн чөптөр болсо эгерде, биракты биз мындай кырмасак болот а. Жат өскөн чөп биягыча кеткен болсо, мындайына кырмайбыз. Тике өскөн болсо, аны биз тикесиче кырмап, узун кылып тартабыз. Дарак болсо эми ушундайынан тартабыз. Баштай бергиле, баспай тартабыз а, биринчи. Себеби өчүрүшкө оңой болуш керек. Ой, мынау даракты сен түп түзүлө турган мен айтып атам а. Түп түз өсүп турган даракты эмес, бир кызыктуу болуп өскөн. Мына, о, мыяктан кара. О, шипирларына жатып турган алмалар турат го. Алмалар кыйшайып, укмуштук кызыктуу болуп өсүп туруп. Онун нар жакта дагы бир өрүк турат а. Сал бир жарак алдыңыраак жылып алсаң, ошол өрүктү тартсаң укмуш болот экен. Кичине өсүп барып туруп, кыйшайып, шактары жерге карап жатып өсүп атат а. Жөн эле түп түз турган дарак кызыксыз да. Өчүрүшкө оңой болуш керек, баспай тарт. Жаратылышта эми бардык эле нерселер таптайыр бойдон болуп калбайт. Бирок ошо жакшылап көңүл буруп карасак, кээде адамдын колунан келбей тургандай укмуш болуп жасалып калган болот да. Эми мына жактан дагы бирди чыгарса болот экен. Мисалы үчүн мына жактан өзүнчө бир дагы бир ажыдаардын башка окшоп кетип атат мына жагы. Же болбосо биякты караган, же мындай тикесинен карасак дагы крокодил Гена деп коет го, туруп басып жүргөн мультфильмдердеги крокодилге окшоп атат.
Okuvchilarning ishlari bir top yaxshi ishlari bor. Boyuq bilan ishdi. Akvarel bilan ishladi. Özüm жасаған еңбектерімен сөйл. Бұларға hem оқушылардың салымы бар. Шыл тамырлардың бардығын өзім тапқан емеспін, оқушылар көбінше алып келішкен. Шыл тұзық жанықтары да отап қоғамыз. Ошо чалғысы менен баягы жаналгыч болот го. Европада шу чалгы менен жаналат деп неме кылат да. Жандагы турган мына шайтандар. Булар тозоктогу бир жандыктар да булар.